Азыр кытаптагы биздин инвестициялык саясат, анын ичинде салыктан бошотуу өңдүү жеңилдиктер Кыргызстанга инвесторлордун келишине кыйла жагымдуу жагдайларды жаратууда. Кыргызстанда чыгарылган, Кыргызстанда өндүрүлгөн деген жакшы саамалыкка жетишүүгө өлкөбүздүн брендин түзүүгө бул ишканабыз башат болуп берсин. Быйыл Кара-Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы белгиленет. Ага карата өлкөнүн бардык аймактарында көзгө көрүнөрлүк 100 ишкана ачуу милдети коюлган. Соңку 3 жылда 60 өндүрүш ишке берилип, 77 миңдей жаңы жумуш орду түзүлдү. Бул өлкөдө жүргүзүлүп жаткан жалпы саясаттын жыйынтыгы деп айтууга болот. Алсак, былтыр түз инвестициянын көлөмү 2 миллиард долларды чапчыды. Каражат, кайра иштетүү, генгазоо, фармацевтика, финансылык ортомчулук, дүң жана чекене соода тармактарына салынган. БШД да шахман жүк ташуучу машина чыгарган завод ачылат. Наркы 75 миллион доллар, 700 гектар жерге түштүктө, түндүктө логистикалык шаарчалар курула баштайт. Жалабаттагы Кыргыз петролиум заводу модернизацияланат. Жалпы көлөмү финансылык инвестициясы 400 миллион доллардан ашат. 2024 жылы Чоңалайда 700 миллион долларлык болот темир заводу курулушу башталат. Ири өндүрүш ишканаларын куруп, Жалал-Абад шаарын экинчи экономикалык борборго айлантуу максатында былтыр 2 миллиард сом бөлүнгөн. Өлкөнүн чоң-чоң шаарларын өнүктүрүү үчүн мындай каражат биринчи жолу берилди. Биздин максат шаар макамын алып жүргөн калктуу пункттарыбызды шаар деген атка татыктуу деңгээлге жеткирүү болуп саналат. Шаардын астанасын аттаганда эле бутубуз баскан жолдор көзгө урунат эмеспи? Андыктан жасалып жаткан иштердин эң эле көзгө көрүнүктүүсү калаанын борбордук көчөлөрүнүн оңдолуп түзөлүшүнө басым жасалды. Эми Жалал-Абад шаарынын тургундары дагы, шаарга келген коноктор дагы инфратүзүмдү жакшырган тегиз, жарык жана кенен жолдордо жүрө башташты. 2 миллиард сом өндүрүш тармагын жандандыруу, социалдык объектилерди куруу жана калаа жолдорун жаңылоого багытталды. Бүгүнкү күндө калаадагы жолдордун 95% реконструкцияланды. Бизде 510 километр Жалал-Абад шаарынын ички жолдору, анын ичинен 139 километр адашпасам асфальты жок көчөлөр, көп жергиликтүү бюджеттин акчасы жетишпегендиктен биз муну жогору жакка кайрылып, анан 2 миллиард сом акча каражаты бөлүнүп берилди. Жол салынып жаткан аймакта асфальт бетон заводунун болгону түйшүктү жеңилдетип, каражатты өнөмдөтүп, дээрлик 54 миллион сомго жаңы завод ишке кирди. Анын шаар казнасына дагы салымы чоң. Мына быйылкы жылга пландалган 2024-кө бизге азыр 12 көчө, 10 чакырым болгон жолду биз пландап, проекттерин даярдап атабыз. Быйыл ошол жолдорду ушул заводдун жардамы менен бүтүрөбүз деген аракеттерибиз болуп атат. Ушул Жалал-Абад шаарынын свалкасы, ушул жерден чыккан жыт бул өтө кооптуу. Жыт нарак бир 20 жылдын үстү болуп калды. Ошондон бери ушул жыт болуп келатат. Эми азыр мурун чукур эле эми азыр толбон, өзүңөр көрүп турасыңар, бүт дөңсө болуп невозможно болуп калды бул жерлер. Эми ушул курулуп аткан завод Кудай кааласа ишке кирип калган болсо кыйла элдерге, ишканага баарыга жакшы болот. Уккан элдин баары, укканын кулагы сүйүнүп баары кубанып атат. Жакшы болду курулган деп. Ийгиликтер текеч болбойт экен. Мына пешенебизге бул дагы курулуп атат. Жалал-Абад облустук клиникалык ооруканасынын имараты 64 жыл мурда курулган. Эшиктин балдар көпкө чейин жатып калгандыктан аларга условия жакшы болсо, туалет ичинде болсо дагы жакшы болмок. Башка басып жүргөн балдарга аралашпай, алар отдельно жакшы жатса дагы көмөк болмок. Азыр 3 кабаттан турган 100 орунду бейтапканалуу болушту. Анда зарыл болгон бардык шарттар түзүлүп, заманбап медициналык аппараттар менен жабдылды.
бардык кызмат дарыгерлери үчүн жана ошол тех персоналдар үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлүп, ошол подвальный помещениясын бардыгын ошол жуучу жайларын, лабораторияларын бардыгын ошо подвалга жайгаштырып бердик. Жалпы негизинен 251 миллион сом акча каражатын жумшадык. Ар бир палатада, ар бир бейтаптын жанында мындай сигнализация коюлган да. Жалал Абад облустук кургак учукка каршы күрөшүү борбору дагы жаңыланды. Эски имараты 1948 жылы, же 76 жыл мурда салыныптыр. 3 кабаттан турган жаңы бейтапкана санитардык коопсуздук талаптарга төп келет. 96 орунга ылайыкташтырылган оорукананын ачылуу алдында турат. Өзүңүздөр көргөндөй бул оорукананын негизги өзгөчөлүгү бул инфекциялык көзөмөлдүн бардык элементтери, эрежелери бул жерде толук сакталган. Мектеп, бала бакча, оюн аянтчаларын куруу өлкө боюнча масштабдуу жүрүп жатат. Аларды кошпогондо атайын шаар үчүн бөлүнгөн каражатка 150 орундуу бала бакча ишке берилди. Бул болсо Жалал Абаддагы олимпиадалык резервдик облустук мектеп. Буга чейин спортко кызыккан балдар Бишкекке келип окууга туура келчү. Заман талабына ылайык машыгуу шарттары түзүлгөн спорттук мектеп тарбиялануучуларын кабыл алууга даяр. Мындан тышкары IT-РАН академиясы ишке берилгени турат. Максат инновациялык IT технологияларга окууга жаштардын кызыкчылыгын жогорулатуу. Жаңы объект канча миллион деген долбоор менен болуп атат экен. Аны окуп атамын, ал болот, эме болуп атат. Курманбек стадиону алда реконструкция болуп атат. Андан сырткары мына биринчи поликлиника айтып атпаймынбы? Соц объектлер бүт бар эле жаңыланып атат. Андан сырткары жыл помещение жанагы элдерге квартира берүү боюнча бардыгы эле оңолуп атат. Эмиски жолдордун аябай начар болчу көрүнүшү. Азыр 3-чү курсмун. 1-2 жылдан бери жаңы жолдор курулуп, анан алия парктар курулуп, жаштарга мындай өнүгүү жакшы да. Шаарды өнүктүрүү үчүн кара колго дагы 2 миллиард сом бөлүнгөн. Азыр кандай өзгөрдү? Мамлекет бөлгөн каражатка ишке ашкан долбоорлорго көз жүгүртөлү. Бул Каракол шаарынын 3 жыл мурдагы көрүнүшү. Жолдор аңчүнөктөргө толуп, туризмдин борбору эсептелген шаар дал ушундай абалда болчу. Азыр шаардын көрүнүшү таптакыр башка. Замир Данияров Караколдун күн санап өзгөрүп жатканына кубанышта. Айтымында шаарга соңку 3 жылдан бери гана көңүл бурула баштады. Ага чейин меймандар түгүл шаардын тургундары үчүн шарт жок болчу. Мисалы ал жашаган үйгө быйыл эле жылуулук бериле баштады. Чыкканда эле көрүнүп турбайбы? Уже лавочкаларды коюп, анын мунун ичине элди ойлоп атышат мындай асмасчы. Биякты мындай шыпырып чогултуп турушат, баарын тазалап. Жакшы мындай бөлүнүп. Көчөгө чыкканда сразу көрүнүп турат баары. Сразу элди ойлоп мындай жол мына Масалиева көчөлү көрүнүп турбайбы? Лавочкаларды коюп удобство ошол. Анан могу маршруткаларды дагы айткым келет. Маршруткалар да жакшы жүрөт. То есть жанагы ортосу бир 5-10 мүнөт да көп туруп калбайсың. Эми мурда понятно было кандай. Везде мусор такпы. Мына азыр убакытта деле байкасаңар көп жатпайт аны мунучу. Илгери бутылка и аны моолор салгандан бери жакшы болуп калды. Ысык көл биосфералык аймак. Демек, тазалыкка өзгөчө көңүл бурулууда. Өлкөдө эң алгачкы таштанды эргөөчү жана кайра иштетүүчү завод курулду. Ага 135 миллион сом жумшалган. Заводко күнүнө шаардан чогулган 250 куб таштанды төгүлөт. Алар көлөмүнө, түрүнө жараша эргелип, кайра иштетүүгө жөнөтүлөт. Жылына 20 миң тонна таштандыны кайра иштетүүгө ылайыкталган. Экологияга зыян келтирбейт. Бүгүнкү күндө мына пакеттер, полиэтиленовый пакеттер, жанагы желим бутылкалар 800 миң жылдап тура турган, аны чирибей тургандар, зыян келтире тургандар, андан ары мына иштетүүгө мүмкүнчүлүк болуп. Дагы да айта кетчү нерсе, бүгүнкү күндө таштанды төгүлчү жайыбыз 95% толгондугуна байланыштуу биз бул заводко да муктаж болуп турганбыз. Бүгүндө ишке берип, азыр кыйла жеңилдиктер пайда болду. Буюрса сонун өзгөрүүлөр бар, мына парк болуп атат, мусорный бактардан постоянно убагы менен чыгып турат. Сонун өзгөрүүлөр бар, жолдор оңолду, отопление кирди буюрса.
Бир эле ошо өзүбүздүн аң сезим эме болуп атат, мына четтерине төгүп салып атышат элдер. Ошого камера коюп койсом бул жерге. Карапан шаары жылдан жылга эле өнүгүү жолунда болуп атат. Буюрса быйыл аябай жакшы эле өнүгүп атат окшойт. Жолдордун баары оңолуп, мусорный бачоктор оңолуп, аяктар коорулуп эме салынайын деп атат окшойт ошо. 3 жыл ичинде аябай көп өзгөрүүлөр болуп атат. Кудайым буюрса аэропорт бүтүп атат. Майрамдар болуп атат. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Бардыгы жакшы карап болушардыр. Шаар үчүн бөлүнгөн 2 миллиард сомдун 1 миллиард 60 миллион сому өздөштүрүлдү. Ага социалдык экономикалык өнүктүрүү багытындагы бир катар долбоорлор ишке ашты. Инфраструктураны өнүктүрүү багытындагы жолдорду, Каракол шаарынын ичиндеги жөө жүргүнчүлөргө ылайыктуу шарт түзүү үчүн тротуарларыбызды 40 чакырымдан ашык тротуар жасадык. Андан сырткары 40 чакырымдын тегерегинде шаардын ичиндеги машина авто жолдорун жасадык. Каракол шаарында асфальт жана бетон чыгаруучу заводдорду курдук. Азыркы күндө аларыбыз иштеп атат. Стадионубузду реконструкциялоодон өткөрдүк. Дагы жанына ФОК салып жатабыз. Бул ФОК менен стадионубузду Кудай буюрса жай айларына майдын май айлары менен эксплуатацияга беребиз деген ойдо турабыз. Мындан сырткары социалдык объектилерибизди салууга, курууга жетишип атабыз. Мектеп, бала бакчаларды салып атабыз. Мектеп, бала бакча Каракол шаарында көйгөй жаратып келген. Азыр дагы проектилерди иштеп, бүгүнкү күндө дагы Ужилов көчөсүнө 30 жылдан бери мектеп салынбай жатты эле. Ушул республикалык бюджеттен келген акчага ошол жака 500 орундук мектеп салып куруу иштерин баштадык. Мындай каражат быйыл Карабалта жана Токмок шаарларына дагы бөлүнөт. Бул программа өзүнө бюджет түзүүчү, социалдык жана инфратүзүмдүк долбоорлорду камтыйт. Шаардык инфратүзүмдү оңдоо, социалдык объектилерди жакшыртуу жана модернизациялоо, шаардык стадиондорду реконструкциялоо жана спорттук комплекстерди куруу пландалган. Район же облус борборлорунда эле эмес, өлкөнүн экинчи борбору катары саналган Ош шаарында бүгүнкү күнгө чейин таза суу көйгөйү курч болчу. Жамгыр жааган сайын суу токтойт же ылайлашат деген санаадан арылганына Гүлнара Түркматова кубанышта. Эми ден соолукка дагы зыян келтирүү коркунучу азайды. Канча жылдан бери көйгөйлөрдөн бири бул суу болчу. Жамгыр жааганда эле болду, челектерибизди запас суу алалы, кокуй өчөт деген күндөрүбүз өтүп кетти. Ушул күнгө чейин ошо дамба бүткөндөн бери бир дагы жолу суу өчкөн жок. Жамгыр жаады, кар жаады, андай проблемаларды билбей калдык. Шаардын аймагында 9 эски скважина калыбына келтирилип, жаңы 6 скважина курулган. Азыр тургундар таза суу көйгөйүнөн толук айрылды. Буга чейин жамгыр жааган учурда суулар токтоп калып, биз ар жактан ташып, сатып ичкенге туура келген. Азыр эми бул маселе чечилип, таза суу өчпөй калды. Кайсыл убакта болбосун суу муктаждыгы жаралбай калды. Сүйүнүп атабыз аябай. Быйылкыга дагы негизинен 10 скважина казабыз деп пландаштырдык. Биринчиси буюрса мына бүтүү алдында турат. Ошону менен бирге дагы 4 даана мына түштүк чыгыш микрорайонунда эски муниципалдык бассейн болгон. Ошонун ордуна жалпы 24 000 куб суу болгон 4 резервуарды дагы суу компанияны куруу пландаштырып атабыз. Кайсы гана аймакка барбай, экономикалык, социалдык, инфраструктуралык багыттагы курулуштар масштабдуу жүрүп жаткандыгын көрүүгө болот. Мунун баары калктын жашоосун жакшыртууга багытталган. Административдик аймактык реформанын алкагындагы аракет дагы күч. Ал экономикалык жактан өнүгүүгө чоң түрткү болот. Орундарын түзүү 2024 жылдын жыйынтыгы боюнча мамлекеттик органдардын ишинин натыйжалуулугунун көрсөткүчтөрүнүн бири болот. Быйыл 250 000 жумушчу орун түзүлүшү керек. Бул министрлер кабинетинин 2024 жылга карата эң маанилүү милдеттеринин бири. Жаңы өндүрүштөрдү түзүү, айыл чарба тармагын өнүктүрүү, жаңы тоо-кен долбоорлорун ачуу, темир жол жана ири гидроэнергетикалык объектилерди куруу пландалган.